Кыргызстанда акыркы суткада 3 медицина кызмат гери коронавирус кагабылды. Бул туралу республикал кыштаптан билдиришти. Билдирүүдө айтылгандай Бишкек шаарында 1 Ош облусунда 2 медицинал кызматкер тумоону жуктуруп алды. Ал эми 1 суткада ооруканадан 6 медицинал кызматкер жана үй карантиннен 15 медицина кызматкери айыгып чыгарылган. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 3202 учур катталды. Алардын ичинен ішінен 2822 медициналық қызматкер айығып шықты.